Мелис Аспековдун айткандары 100% чындык. А мен да көргөнмүн, ооба, келип пакетти алып кеткендерин көргөнмүн мен баардыгынчы. Акча таратылган. Бул ошол кезде эле келген булчу, укканбыз да, подвалда немелер иштеп атат деп Дайырбек Орунбековду. Мисалы, айтып атпайбы, 20 миллион доллар неме бар эле. 20 миллион эмес, 20 сому жок эле. Саламатсызбы, Айдар байке! Анда биринчи өзүңүздү тааныштырып кетиңиз. Ким болуп иштегенсиз, аты жөнүңүздү? Алейкум салам! Менин аты жөнүм Айдар Халиков. Мен Өзбекстандан көчүп келген кыргыздарданмын, этникалык кыргыздардан. 2013-жылы паспорт алганмын, Кыргызстан паспортун жарандыгын алып, ошол бойдон анан Садыр Жапаровду колдоп келгенбиз. Ошол бойдон анан мен жакынкы күндөргө чейин президенттин коомдук башталыштагы жардамчысы болуп иштеп жүрдүм. Анан башынан айтып кетсеңиз, кайсы, ушул эмнеден башталган, эмнеден мындай, орусча айтканда, в какой момент ушу оюңуз өзгөрө баштады? Менин оюм өзгөрө башталганы, буну калпчы экендиги ачыкка чыга баштады да. Мисалы, айткан сөздөрүн аткарбай койду, башка мындай көрүп турган нерсени дагы таанып, мисалы, айткан сөзүн таанып, мисалы, калп эле айтканды көзүм менен көрүп тургандан кийин мен чыдабайм да мындайгачы. Мисалы, Мелис Аспеков боюнча айтып атпайбы, азыр бүт каралоо кампаниясы жүрүп айтып атат. Мелис Аспековдун айткандары 100% чындык. Бул жүргөн, мисалы, Садыр түрмөдө жатканда бизде Мекенчил партиясынын немеси Назгүл Эшеналиева деген тең төрайымы болчу. Ал немеге кетип калат, бүтүн Кыргызстанга, Адаханга кетип калганда, Улан деген бала болду Мекенчил партиясынын тең төрагасы болуп. Садыр өзү түрмөдө. Кийин Улан дагы кеткенден кийин экөөбүз телефондо, Ватсаптан сүйлөшүп, мен айттым: «Бизге, — дедим, — Мелис Аспековден өтөрү жок. Мелис Аспековду Мекенчил партиясынын тең төрагасы кылып кой». «Эмне себептен аны коюшум керек?» — дедим. Мен айттым: «Орусчаны да жакшы билет, башканы да сүйлөгөнүн да билет, дух да бар, баардыгы неме. Ошону койсок, мисалы, бизге мындай алдыга жылыш болот, эффект болот», — дегенмин да. Ошондон кийин койгон. Кийин эле бизде жок эле, андай эле деп мен көзүмчө эле таанып берди. Эми чыдап жүрдүм, кандай жалган айтасың, кандай калп сүйлөйсүң дегенге айтпадым, эми өзүнө чыдап жүрдүм. Кийин эле биз, мисалы, мен штабта, Логвиненко 12де штаб ачылган, Чүй облустук немени шайлоодо, президенттик шайлоодо штабыбыз болгон биздинчи, Садыр Жапаровдун Чүй облусу. Мен ошондо этнический кыргыздар менен иштегем, этник кыргыздар менен иштегенмин. Неме чакырып, Мелис Аспеков чакырып туруп: «Айдар байке, келиңиз, бизде иштеңиз, Чүйдө эң көп, Чүйдө, — деди, — этнический кыргыздар, ошолорду үгүттөп бериңиз, бир жардамчы алыңыз, эки жардамчы алыңыз, — деди, — бирини водитель кылыңыз, — деди, — машина беребиз, — деди, — бүт кыдырасыз», — деп. Ошондо мага машина аренда алдык, 4000 доллар акча алдым. Райымдан алган акча да чын, аябаган акчалар түшкөн, бөлүнгөн, Мелис тараткан райондорго 60 000, 70 миңден кылып таратылган акчаларчы. Өзүңүз неме көргөнсүзбү ушул акча таратылганда? Мен өзүм алганмын деп атпаймынбы, өзүм алганмын. Келишип алып, ар бир райондун координаторлору келип туруп алып кеткен ошол жерден акчаларды. Алып аткан, э? А мен да көргөнмүн, ооба, келип пакетти алып кеткендерин көргөнмүн мен баардыгынчы. Акча таратылган бул. Мелис Аспеков ошону Матраимовдон алынган акча деп айтты беле сизге? Айткан, Матраевден алдык деген. Акча бербеген адам эсеби жок эле болгон да. Мисалычы, көбүнө көп эле берген экен да. Ошондо айтышы боюнчачы, ошондо айткан: «Көп эле акча берип атат азыр, — деди, — азыр баардыгы эле бизди колдоп калды», — деген немелерчи жанагылар. Ну хорошо, биз пайдалансак пайдаланайлы, неме болойлу деп мен деле айтканмын, анын зыяны жок, мисалы, неме кылып аткан болсо, неме. Ал көп эле адамдар. Шайлоодобу же кайсы шайлоодо айтып атасыз? Мен президенттик шайлоодогуну айтып атам, президенттик шайлоодо. Жанагы Жылдыз Жолдошев айтып кетпедиби, Райым Атраевди акчасын алып алып туруп, кийин камаганыңар эркекчиликке жатпайт да деп. Действительно, эркек эмес, бул последний адамдын иши да. Ошондой акчаны алган, гарантия берем, Мелис алган, неме кылып алып келген, иштеткен, ошо бүт немеге иштеткен. Мелис чөнтөгүгө алып алган жери жок. Ана Мелис активный мүчө болчу. А ошо Дайырбек ошол убакта кайра тескерисинче, мурда Садыр бийликке келиштен мурда ошо мекенчилерди басымдуулук, басмырлап келген адамдардан болгон. Эми Дайырбек жакшы, Дайырбек Садырдын командасы да. Дагы Мелис Асбеков ошол убакта Садырды колдогон үчүн таксистке 100 сом акча бербей койду деген шылтоо менен камалып чыккан адам, колдоп жүргөн адам эми бул аферист болуп калып барыптыр. А бул мурда мекенчилерди басмырлап жүргөн Дайырбек патриот, президенттик командасы болуп калыптыр. Мен андай командада иштей албайм, мен ошондуктан кеттим. Если бы ошол жерде Аспековдер болгондо, Эркламбектер болгондо, баардык мекенчилер болгондо командада, мен иштешим мүмкүн эле. Зачем мен эми кичине тамагымды деп эле бүт позициямдан кайтып же болбосо принциптеримден кайтып, мен кызмат кылышты каалабайм президентке. Каралуу компания деп айтып кеттиңиз, баягы фейк, фабрика тролли. Ал ошол жөнүндө мындай жакшыраак, тагыраак айтып берсеңиз, кандай иштеп аткан каралоо компания, кимдер иштетип аткан? Сиз муну Дайырбек Орунбеков иштетет. Дайырбек Орунбеков да бар. Ол бизде жанагы Лагвиненкоде отурганыбызда, президенттик шайлоодо ошонун подвалы бар эле. Ошол кезде эле келген булчу, укканбыз да, подвалда немелер иштеп атат деп. Дайырбек Орунбековду, по моему, ошо адашпасам, Мелис өзү эле алып келген ошондойчу. Мелис Аспековчу, муну тең туш дос болуп жүрүшкөн да буларчы ошол убакта. Эми өлүп жарылып жамандап атпайбы Мелисти, аферист эле, аферист деп. Эч кандай аферист эмес, аферист өздөрү аферист. Эртең мен таң калбайм, ушул интервьюдан кийин мени да ар кандай жалалар менен аферистке чыгарып, неме каралап чыгышса, таң калбайм да. Бул болгон нерсе. Мисалы, мага президент өзү көзөмөлдөп турат ушул нерселердичи. Мисалы, мага да жөнөтөт, даяр немелерди, жазылган немелерди жөнөтөт, таратыш керек, группаларда, башкаларда таратып неме кылабыз. Мен, мисалы, зачем мага, мисалы, немени, жанагы ырчы депутат ким эле? Самый Кожобу? Аты Самый Кожо. Самый Кожо деген депутатты, Бекназаровду, мага Бекназаров, Бокназаров деп туруп жазып, өзү текст кылып жазып туруп жөнөтүп атпайбы. Мен жазбайм дедим, мен жазбайм. Зачем? Мен ону менен мамилем бар, мен ону улуу киши катары, саясатчы катары сыйлайм. Мен просто игнорировать эттим, жазбайм дедим, жазбайм, все. Анан кийин ол немелерди, жанагы негр деп жазып, менин постторумду, чыгарган постторду Садыр өзү эле жазып жөнөткөн. Ошол немелердечи мен таратат элем, негр деп жазып неме кылып, кой, болбойт го деп мындай намек менен айттым да. Эми телефону бар эле, мен бул жака чыгып келгичем эле, бул жака чыгып качып кеттим дегенден кийин, чыгып кеттим дегенден кийин мени блоктоду. Ого чейин номери бар эле, менин номерим деле бар эле. Ошол жерде негр деп жазып, бала баттар өзү көзөмөлдөп турат, өзү көзөмөлдөп. И самый главный немеси жанагы Дайырбек Орунбеков. Дайырбек өзү жөнөтүп атпайбы ушундай жаман, ыплас сөздөрдү? А? Конечно, өзү жөнөтүп атты ыплас сөздөрдү жазып ушуну. Мен айтып атам, Бекназаровду Бокназаров деп жөнөтүп аткандан кийин мен унабай, көнбөй койдум. Аксакал адамды мен кантип айтам? Мага, мисалы, күрөшсө, оппозиция менен күрөшсө, эркекче күрөшүш керек да, туурабы? Мен онун немеси эмесмин да, жанагы колдогу курал болуп бербейм дагы, акмак эмесмин да мен да анан колго курал болуп. Мисалы, мен жөнүндө, Мамыркулова жөнүндө сиздин жазуулар дагы ал жөнөткөнбү? Конечно, көбүнө ошол жөнөткөн, ошонун заказы менен жазылчу. Мисалы, Рита Карасартова, Мамыркулова, неме, Азиза Абдырасуловалар бүт мекенчилерге таратат. Ошо мекенчилер эмес эми, ал өзү даярдык командасы бар. Мекенчилерден бир эки үчөөнү алган, эми активный болуп жүрүшөт өздөрүнчө. Ошолорго таратат, анан кетти группаларда ошондой неме кылып. Мисалы, мен эртең Кудайды алда акыретте жооп беришим керек мен бул ондой жалааларгачы. Мисалы, ачык күрөшкө чакырса, мен ачык күрөшө берем, коргопчу президентти, башканы, туура жолдо кетип аткан болсо. А мен, биринчиден, туура эмес жолдо болуп атса, экинчиден, чындыкты айтып аткандарды мен андай кылышка Кудайдан корком. Болбойт бул, мен акыретте жооп беришим керек. Ошондуктан мен чыгып кеттим өлкөдөн. Ошондо дайыма элеби, жума сайынбы же ай сайын бир жолубу же кандай? Күндө. Күндө бир жолубу? Ар күнү эле, ар күнү телефондошуп эле, Фейсбуктан чыкпайт. Президент да соц тармактарды ушундай көзөмөлдөп отурат, ар бир немеге реакция кылат. Жанагындай негатив жазылган болсо бул тууралуу, сразу реакция кылат дагы, ошого уже биз неме кылышыбыз керек да, жанагындай реакция кылып, якобы биз жазган болуп. На самом деле өзү жазат, өзү жазат, Даярбек жазат. Ошолор таратылат кийин. А так мен өзүмдөн чыгарып жазгандарым, мен кылып аткан иштерини, мисалы, же болбосо бир жакшы келишимдерди түзгөн болсо, ошолорду жазып, алга Садыр мага Кыргызстанды өнүктүрүп аткан деген тарызда жазып койчу элем. А беркилерди именно каралоо немелери өздөрүнөн чыгат. Дайырбектин фабрика тууралуу канча адам иштейт? Мен количествосун билбейм эми. Мен билгенден айлык алышат, где-то 20 000, 30 000ден айлык алат экен. Ошондо мурда Мекенчил партиясында жүргөндөрдөн деле бар бир эки үчөө активный немелер, жанагы фейсбукчулардан терип терип алган да буларчы. Ошондой. А так бир көп мындайчы фейктер көп немеси, но как положено айлык алышат. Анан акырында эң чектен ашкан эмне болду? Эмне үчүн сиз уже болду, булар менен болбойм деген чечим чыгардыңыз? Кайсы, эмне себеп болду ошого? Эми ага себептер көп. Уже мындай акырындык акырындык менен толуп, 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 бир күн жарылат да, ошондой болду да. Менде акыры көзүм жетти да, уже бул жакшылыкка алып барбайт да мындай саясат жүргүзүүчү. Мен айттым: кой, муну преступный приказдарын аткарбайм, мен лучше кыйналсам да чет өлкөгө чыгып кетем деп туруп чыгып кеттим. Мен деле камаса керек эле, если жүргөнүмдө бирдеке таап туруп. Мен деле көп нерселерди айтып аттым буга, мыйзамсыз болуп аткан иштерди, именно жанымда отурган адамдарды мыйзамсыз кылып аткан иштерини, сатылып аткан жерлерди крышевать этип аткандыгын мен айтып эле турдум. Аферисттерди, мисалы, арыз, аферисттердин үстүнөн арыздарды алып келип жүрдүм. Ошо Ак үйдө отуруп эле крышевать кылышып аткандарды баардыгы ноль, ноль внимания. Ошондо ким кимге буйрук келген? Ошо Рита Карасартова дедиңиз, Азиза Абдырасулова. Баардыгын эле, баардыгы МПО, СМПО деп эле жазат эди. Аналарды неме кылгыла, муну мындай кылгыла деп элечи. Азыр эми айтып чыгат дагы, мен таң калбайм. Мен деле бул аферист, жалганчы, бул андай эле, мындай эле, мен колдодум эле деп бирдекелерди айтып чыкса, мен таң калбайм. Бирок чындыгы болгон, чындыгы ушундай: бул туура эмес жолдо баратат. Бүт ууру коррупционерлер курчап алды. Себеби мунун өзүнүн интереси бар. Мисалы, айтып атпайбы, 20 миллион доллар неме бар эле. Эй, 20 миллион эмес, 20 сому жок эле. Түрмөдө киргенде, мен, мисалы, түрмөдө жатканда мен киргенмин да бир бала менен. 1000 сомдон ала келгиле деген. 1000 сомдон ала киргенбиз. Эми немеге деп алган, жанагы. Ошол жерде тюремщиктерге берилет киргизгени үчүн деп алынган. Каяктагы неме, миллион? Эч кандай бир тыйыны жок эле. Мүмкүн Эч кандай искер болуп. Туугандары бай болчу, эже, байке, иниси, инилери. Калп, эч кандай бай болгон эмес, эч кандай бай болгон эмес. Жалдырашып эле жүрүшкөн ошондочу баардыгы. Атасы өткөндө, апасы өткөндө немеге барганбыз, ошо көлгөчү. Ошол жерден биз акча чогултуп, 200 сом, ошол жердеги аялдар 200 сомдон, 300 сом, 500 сомдон чогултуп, ошо жерде жеген немелерибизге дагы неме, кичине неме, дасторконго дагы кетет деп туруп берип жүргөнбүз. Каяктагы миллионер? Азыр болсо миллионер болуп калышты. По-моему, миллионер эмес, миллиардер уже. Аны кантип байкадыңыз? Мен эми көрүп жүрөбүз го, угуп жүрөбүз го, миллиардер эле, по-моему. А сыртынан көрүнүп турдубу байыганды? Машиналары өзгөргөн, кийимдери өзгөргөн, туугандарын көрүп турдуңузбу Садыр Жапаровдун айланасындагы помощник катары? Эми чынын айтыш керек, Сабыр байкеси биз менен сүйлөшпөй деле койгон, эч кимди тоготпой койгон, азырчы телефон да албай койгон. А оны берки укасынын иниси Дөөлөт, ал деле эчтекеси жок эле, жөн эле жүргөн немеде. Эми Садыр Жапаров айтып атат, мисалы, мени эл колдоп турса деп, иттер үрө берет деп, ит деп атпайбы жанагы Мамыркулова немелердичи. Ал, мисалы, чындыгын айтыш керек, фейктен башка эч ким колдобойт. Жок, коомдук пикир жаратыш үчүн гана ошо Даярбек Орунбеков ошо пресс катчы болуп, ошо кызматты ээлеп отурат ошол жерде фейковый командасы мененчи. На самом деле колдой турган адам калбады. Мен деле угуп көрүп жүрөм, элди угам, мага деле айтат: «Президент жардамчысын жеткирбейсиңби?» Эй, айтып атам, кандай кылайын мен, неме, өлүп берейинби? Айтып атам, үн чыкпаса эмне кылайын дейм. Вообще игнорировать кылат. Дальше мындай айтканда, чындан эле муну эл ишенди, элдин ишенимин актаган жок. Бул өзүнүн арам ою болгон экен. Эми бийликке жетиш, ошо жетти, жеткенден кийин баардыгын унутту. Эл жана өзүн колдогондорду да кидать этти, башканы да кидать этип эле калса мейли, камап атпайбы, камап атпайбы. Кызык жашоо башталды, иштетели баштарды, бир муштумдай түйүлөлү, бириктирип жаштарды. Эч кайдыгер болбойлу, келечекти ойлойлу, жагалданбай байларга, мыктыларды колдойлу.